Нурбек, Кыргызстан боюнча жаш манасчылардын атаманы. Биринчини алды жакында эле, акыркы эмеде да биринчини алды. Аркы Элдияр. Элдияр да өзү Тогуз Тоородон, жигит Нарындан. Аркы Аваз Сүрөтчүлөр союзуна 20 жашында, Кыргызстан Сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү болгон 20 жашында. Азыр 34тө. «Пайгамбарыбыздан калган куттуу аманаттар» деген композициясы менен таанылган дүйнөгө. Алла ыраазы болсун, баардык намаз окуган жигит. Кана, бисмилла. Калам табылбакчы, кошуп берет экенсиңер, э? Буларда жаңы эле көчүп келген бала. Калпактар окшоп. Жаңы эле көчүп келишип, мына биринчи соодасы силер болдуңар. Машалла, береке, Биринчи. Береке. Ооба. Береке. Биринчи эмес, силер болдуңар. Жакшы адамдар, жакшы. Баштачы, мынакей. Geçen ay көлман азга булан 40 чорунун барысын кыргылба кайгарысын, чоң ордонун өзүнө чакыртып алды кашына. Хан ордосун карасаң, ак манат менен тыштаган, ук менен кереге, 80 түрлүү сырлаган, боосун жибек кердирген, аянбай кызмат бердирген, аябаган зор ордо. Алды жакта шырдагы түрлүү түрлүү салынган, көрүп турган пендеси кудайга шүгүр бек айтып, ушунчаны жаратып көргөзүп койдуң деп айтып, акыл салып башыма, көңүлдүн ушу түздүгө бөлдүрүп койдуң деп айтып, келмесин кайта бек айтып, келтирип туруп төп айтып, шүгүр кылып тур деле, бери жагында эренин баарың мында келгин деп, жадырап жайнап бүгүндө жалпың тура бергин деп, кызматтың артык кылдырды. Оң жагында батырдын 32 каны бар, сол жагында олтурган 40 батырдын саны бар. Түйгөн көрдүм бүгүндө, түйтөп турган чагы бар. Бери жагында беренин ачиликин жанада туруп да кеп айтат: «Кызмат барбы бизге?» — деп, 40 чору сурап алганы. Анда Манас кеп айтып, азаматтар деп айтып, бекерге 5 ай жаттыңар, беш жакка кайдан таптыңар? 6 жылдан бери жакка айылдан карыш жылбадык, айың менен ушакты айтылганды тыңдадык, бекер жатып уктадык, бирим болуп барыбыз аңулап тоого чыкпадык, аркардын үнүн укпадык. Ушу жүргөн жалпыңар, улуу кичүү карыңар, улуу тоого чыкпадык, улардын үнүн укпадык. Чат курсакты кең кылып шыкай бердим, көрдүңбү? Биринин артынан ушу Алла кандай курсакты тукай бердиң, көрдүңбү? Жаратканга жалынып көккө чыгып баралы, ушу жактан кызыкты артыгыраак көрөлү, жараткандын кызыгын тоого барып көрөлү деп, ошондой эр жанаң айтып салыптыр. Адырдан арка аталы, арзыган жерге жаталы, курбудан кулжаң аталы, кубанычка минтип баталы. Тектиринде теке бар, жоон жеринде жолборс бар, адырында аркары бар, булдурунда бугу бар, капшытында карышкыр капсы ойноп өтөт, көрдүңбү? Деп, ошондо эренин жанадан айтып салыптыр. 40 чоронун барысы айтканын кабыл алыптыр. Алды жакта дасторкон пейли жайылып, 80 түрлүү нан коюп, казы кертип, жал коюп, каймак менен бал коюп. Кечээ күнү эренин кызматы кылагыл дейле, жаратканга шүгүрүн аянбай айтып тур дейле. Кечээ күнү береги алтын сакал Айкожо ошондо барысың угуп, чубаш кең ордодон чыкты эле. Билбей жүргөн жаш балдар мындай кебин ур деле. Эй, 60 менен 70 арасында жашыңыз.